Ассаламу алейкум, Ала Тоо Элбиш YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катышуучулары, достор! Бул сиздер экранда көрүп жаткан туруктуу кочкорлор сатылат экен. Баары эки теш, бойлору 90дан 97ге чейин экен. Наштагы жакшы уруктук кочкорлор, жүндөрү таза. Айдап дагы көргөзүп берели, бир катары көрүңүздөр. Машалла, кочкорлор өтө сонун, сөз жок, бири биринен өтөт. Сулуулуктары, жүндөрү, куйруктары ачык, разрездер бар экен, жүндөрү аябай таза. Кара Кулжада Ынтымак агабыздын короосунда Ынтымак агабыздын кочкорлору десек дагы болот. Бир катар өзүңүздөр байкап көрүңүздөр. Бааларына келсек, бааларын 100 миңден жогору карап кете берет экен, тандашка карап. А бойлоруна келсек, бойлору 90дан 97ге чейин, баары эки теш, мордалары келген. Бүт эки тиштер да. Бүт эки тиштер, ооба, бүт эки тиштер экен. Кара Кулжага жолу түшүп калып, кирип бир аз видео обзор кыла кетейин деп кирдик элек. Караңыздар, телефон номерди калтырабыз, өзүңүздөр белгилеп жөнөтө бересиздер. Кайсыл бири жаккан болсо, ошону белгилеп жөнөтөсүздөр, өзү толук маалымат берет. Өзү жок экен үйүндө. Лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Мыкты кочкорлор. Неге, достор, дарегине келсек, дареги Ош облусу, Кара Кулжа району, Ынтымак айылы, Ынтымак агабыздын короосунан жакшы чыгарылыш. Лайкты басып, каналды колдоп кетебиз. Машалла, кочкорлорду караңыздар, сүрөт кочкорлор.